Туганлар ассаламу алейкум. Барып кей YouTube каналына катылуучулар жана көрүүчүлөр, туганлар бул силер экранда көрүп жаткан жоон-жолпо келген уруктук кочкор сатылат. Көкүрөк жактары дагы аябай жакшы. Куйругунда разрез бар. Боюн бийиктиги 95 см чыгат экен. Жашы 4 жаш дейт. Бул агаздын айтымы боюнча баасын кешим бар экен. Дареги Талас облусунда турат экен. Кыргызстан любой жагына доставка Uyuştur berebiz deyip, tal jağına sülöşöster. Eğer bu koçkor jakkan bolsa, jakti degen like kınapkasını basa ketebiz. Jana dostlarımen paydalese kılıp bölüşöbüz. Karşıga jaktarı dağı öte sonun. Kozlar dağı öte sonun tüşken eken. Bula ağızın aytımı boyunca hoştan alınan eken. Tuğandar bu koçkorun